Bismillahirrahmanirrahim. Elden alыс, Тээ-тоо түбүндөгү токой четинде бир ыкластуу адам жашачу. Ал ар дайым Аллахка ибадат кылып, жаман бузуку иштерден алыс болчу. Бир күнү адаттагыдай эле намаз окуп бүтүп, зикир чалып отурган. Кокустан ага бир топ адамдар келишет да, сен жалгыз Аллахка сыйынасың. Бирок тиякта бир топ адамдар Аллахты таштап, жалгыз өскөн даракка сыйынып жатышат. Сен аларды токтотууга аракет кылбайсыңбы дешет. Тигинин ачуусу келип, колуна балтасын алып жолго чыгат. Жолдо бара жатса, анын алдынан балбан адамдын кейпин кийген шайтан чыгып, мынчалык ачууланып кайда баратасың деп сурайт. Адамдар сыйынып жаткан даракты кыюу үчүн бара жатам дейт тиги. Ошондо шайтан анын колунан балтаны талаша баштайт. Бирок канчалык аракет кылбасын, ага күчү жетпей коет. Күч менен тартып алууга көзү жетпеген шайтан эми аны башка жол менен алууга аракеттене баштайт да, эгер сен даракты кыйбасаң, мен сага күн сайын 10 алтын теңге берип турам дейт. Тиги бир аз ойлонот да, макул болуп артка кайтат. Биринчи күнү эртең менен ордунан туруп эле жаздыгынын астында 10 теңгенин турганын көрөт. Эртеси дагы 10 теңге алат. Үчүнчү күнү дагы алат. Төртүнчү күнү ордунан туруп, жаздыгынын астын караса, эч нерсе жок. Тигинин алдаганына ачууланып, балтасын көтөрүп жолго чыгат. Баягы жерге келгенде, арык адамдын кейпин кийген шайтан алдынан тосуп чыгат. Бул өткөндөгү шайтан экенин дароо баамдайт. Ачууланып кайда жөнөдүң дейт шайтан. Адамдар сыйынып жаткан даракты кыйганы бара жатам дейт тиги. Ошондо шайтан анын колунан балтасын жулуп алат. Күчү жетпей калганына таң калган киши: "Сага Аллахтын каргышы болсун. Бүгүн эмне үчүн сага күчүм жетпей калды?" дейт. Шайтан: "Сен мурдагысында Аллах үчүн ачууланып бара жаткансың. Ошондуктан Аллах сени күчтүү, мени алсыз кылып койгон эле. Азыр болсо алтын үчүн ачууланып бара жатасың. Ошондуктан Аллах сени алсыз, мени күчтүү кылып койду" деп жооп берет. Ар бир амалыбызды Аллах Тааланын ыраазычылыгы үчүн кылышка аракет кылалы туугандар.